Алкалай таккан түймөнү, жаш кайындай буралган, талчыбактай суналган, куласап чачын тарашкан, ак калпактуу кызыл жок алганына жарашкан, кызыл беттүү кумча бел кыздары сонун кыргыздын белдемчисин байланган, кыңгылдаган балдарга кымыз менен сүт берип, кыңыр эле байланган кемпири сонун кыргыздын нактуу сөздү шар айткан, акыйкат кебин так айткан, батасы журтун байыткан, баарын билген тарыхтын карасы сонун кыргыздын, элегейин тептегиз жери жакшы кыргыздын, өзү күн берген өз десе, эли жакшы кыргыздын. Мамадали Курбанов атындагы орто мектебинде Манас айткан өзбек улутундагы окуучулар бар. Алар Манастын бала чагы менен торолушуна чейинки окуяларды жатташкан. Атпай кыргыз элинде, оксо дагы белинде, калбырап көз канат, желдей күлүк минген ат, кызыл кырган колуңда, кармашканың жолунда, кийген эри кандагай, кыймылдары шамдагай, шалган кийсе байланган, жоо жарагын шайланган, касышкан калың жол болсо, кара барчын айланган, балдар баатыр кыргыздын, өрүдөйүн оңдошкон, көчкөнө тоосун комдошкон, келген чачпай кен соро, келини сонун кыргыздын, кызылдан кийген күрмөнү, каралап таккан түймөнү, жаш кайындай буралган, тал чабактай суралган, куласа чачын тарашкан, ак калпактуу кызыл жоң алганына жарашкан, кызыл беттүү кумча бел кыздары сонун кыргыздын, белдемчисин байланган, кыңкылдаган балдарга кымыз менен сүт берип, кынырылып айланган, кемпири сонун кыргыздын, нактуу сөздү шар айткан, акыйкат кебин так айткан, батасы журтту байыткан, баарын билген тарыхтан карсы сонун кыргыздын, телегейип тептегиз жери жакшы кыргыздын, өзөгүн берген эли жакшы кыргыздын. Аргын кыргыз ичинде отор малдан жылкы көп, олуккандан тынчы көп, салып жаткан үн көп, жакасынан сырты көп, жашыгынан курчу көп, жан жаракка ырчы көп, элдерине салты көп, экиленген марты көп, арамдарын көрсөткөн, алда канча дарты көп, кара малдан төсү көп, карды сатып бети көп, боз коёндой түлкү көп, борсулган күлкү көп. Ушул эле мектептин жетинчи классынын окуучусу Кабылов Мамыржан Манасты өзгөчө стиль менен айтууну кыялданат. Күндөн күн өтүп, күн мезгили келиптир, айдан ай өтүп, ай мезгили келиптир. Ошол кезде эр Манас 7ге жашы толуптур. Мунун коюлган аты Төнжинди, былкаган жапжаш баланын шер экенин ким билди? Балача чуркап шашкан жок, 5ке чыга келгенче беринин Манас баскан жок. Чарган атын Чонжинди, мунун чын Манас атын ким билди? 8ге жашы келгенде күйүп турган чок болду, күлдү кыргыз ичинде мындай тентек жок болду. Кары келип кармаса, чыңырап балдар чыйкырат, каттуулукка чыдабай көзүнөн жашы уйкурат. 40 баланын 40 үйдөн Манас бир күнү жыйнап алыптыр, чоң Алтайдан талаага чогултуп оюн салыптыр. 80 бала барыптыр, 80 сөзүп 40ына, 80дешип калыптыр. 80инин ичинде боз калмактын чоң уулу Манастын жолун торгоду. 80 балам болду, кызы талак бурут деп белкилерди коргоду, тентип келген бурут деп бул буруттун балдарын чуркуратып курут деп 80 бала чакырып, 40 балага асылып, даянынын 40ынын тизеси жерге бүгүлдү. 80 бала алдында келин болуп жүгүндү, жегелер жамы сога деп чымдай жанын түнүлдү. Кара турса качканын билегинен сап кеткен, жүрөгүнөн кап кеткен, чыңырап качып жүгүрөт, чымдай жанын түнүлөт. Эпосту жеткиликтүү деңгээлде сүрөттөп айтуу анын изги тилеги. Мен улутум өзбек, бирок Манас айтып келем, Манаска окшош баатыр болом. Манас чоңойгондо дагы Манас айтам. Окуучу балдар кыздардын Манаска болгон кызыгуусу күч. Алар эпостогу Каникейдин жомогун да мыктылап айтууга аракет кылышат. Айбатадан кылыч көп, айранынан кымыз көп, азган акпай кыргызда анаша турган шыпш көп, караган кайын чери көп, калган жорго шерик көп, ак матадан манат көп, атадан калган санат көп, курбусунан кулча көп, адырынан арган көп, ак көрпөсү булулдай, аргымагы лулулдай, босторгою булбулдай, көкүшү бери күлүгөр, сарымсагы жашалак, ала бата күдүрөк, тонун жери ала тоо, бетиге берген жошуга. Алынган. Менин жери Ала Тоо, жайлоосу жакын жанымда. Жонун жери Ала Тоо, тамашага аралаш. Койдун жери Ала Тоо, тамашага ылайык. Тойдун жери Ала Тоо, Ала Тоо. Табият ырлоогон шыгынын ойгонушуна адабият сабагынан берген эжейинин салымы чоң экенин айтышты. Асылкан Мусаевна бизге сабакта да айтып берген, видеолорунда көрсөткөн, телевизордо көргөнмүн. Ошон үчүн кызыгып калганмын, келечекте да айткым келет. Аталган мектептин адабият жана кыргыз тили сабагынын мугалими Асылкан Мамажакыпова Манас эпосун окуучуларга таанытууда көп учурда чыгармачылык менен иштерин айтты. Чындыгында, башка улуттун өкүлдөрүнө абдан кыйын болду, кыйынчылыктарды башыбыздан өткөрдүк. Кайра кайра жаттатып, кыргыз элинин улуттук идеологиясын, баалуулугун, философиясын Манас тануудагы негизги менин максатым ушу окуучуларды Манас эпосуна кызыктыруу, ушулардын баатырдыгын, окуучулардын патриоттук сезимдерин ойготуу, ушу талантты алып чыгуу болду. Ошо талантты андан ары так салышына өбөлгө түзүп берүү, элибиздин, кыргыз элибиздин каада салтын, маданиятын, тарыхын даңазалоо. Чындыгында, өзүм дагы ушундай абдан кызыктырып, окуялардан коюп берип, «Эжеке, ушуну бербейсизби, жаттайлы» деп аракет кылышты. Бирок көптөгөн эмгектер кетти. Кудайга шүгүр, дагы биз Манас, Семетей, башка үч жылдиктерине дагы токтолобуз. Булардын таланттары бар, таланттарын дагы такшалтышка жакындан жардам берип, көмөк беребиз деп ойлойм. Эми кичине неме болгон үчүн, тилине кичине эме кыйынчылыктарды туудуруп атат да. Анан Манастын ичине кирип, аябай ушундай ичине кирип, таланттар ичине кирип, өзүн токтотпой айтып калган манасчыларым дагы бар. Кудай кааласа, дагы көп көп эмгектерге кылабыз. Биз шаардык иш чараларга, конкурстарга дагы активдүү катышып келебиз, дагы катышабыз деген терең ишеничтемин мен. Учурда бул мектептеги балдар кыргыз, орус, өзбек тилдеринде окуйт. Мектеп директору Рангүл Аттокурова кыргыз тарыхын, маданиятын даңазалап, Манас эпосун окуучуларга тереңдетип окутуу үчүн мектепте кошумча ийримдер түзүлүп, мындан ары да өзгөчө көңүл бурулаарын айтты. Негизги улуттук идеологияда Манастын, мисалы, ошол өткөн, басып өткөн жолу, ушул тарыхын караганда, ар бир кыргыз, ар бир улут ушул Манастан үйрөнүү жактары өтө көп. Манаска окшогон, мисалы, улутту бириктирүү жагы, алдыга чыгаруу, башка мамлекеттердин арасында алдыга чыгып өнүгүү жактарын биз ар бир балага үйрөтүп, өстүрүп кетишибиз керек. Максат ушул балдарды негизги идеологияга, кыргыздын негизги улуттук идеологиясына тарбиялоо. Кыргыз элинин оозеки чыгармачылыгын окуу, үйрөнүү окуучунун билгичтигин жогорулатууга, улуттук салт санааларды, үрп адатын, элдик маданиятты, эл тарыхын, этникалык өзгөчөлүктөрүн окуу ар бир кыргыз жараны үчүн ыйык милдет. Жаш муундарга таалим тарбия берүү Манас эпосунда бар. Дал ушул көрүнүштөрдү окуучулар өздөрүнүн таланттары менен көрсөтө алышат. Күндөн күн өтүп, күн мезгили келиптир. Айдан ай өтүп, ай мезгили келиптир. Ошол кезде эр Манас 7ге жашы толуптур. Коюлган аты чоң жиңди баланы шер экенин ким билди? Балача чуркап шашкан жок, 5ке чыга келгенче беринин Манас баскан жок. Чакырган аты чоң жиңди, чыңманан чың Манас атын ким билди? 8ге жашы келгенде күйүп турган чок болду. Күллү кыргыз ичинде мындай тентек жок болду. Кары келип кармаса, чаңырып балдар чаркырайт. Катуулукка чыдабай көзүн жакшы буркурайт. 40 баланы 40 үйдөн Манас бир күнү жыйнап алыптыр. Сөз көрсөткөн 40ына сескендишип калыптыр. 80инин ичинде боз калмактын чоң уулу Манастын жолун жоргоду. 80 бала оңдоду. Кызыл дарак бурут деп бергилерди кордоду. Тентип келген бурут деп.